Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Сатууда, туугандар, сатууда мына ушул кара кашка өспүрүм бар, туугандар. Жаска кунан чыкма экен. Кара кашка, эки аркан буту ак экен. Россиядан келген экен өспүрүм. Оң жак бетинде тавролору бар экен, туугандар. 27 19 деген тавросу бар экен. Аркаңкы санда тавро кандай экен? Сооруларын карагыла, жаныбар. Арка жактар. Жылкы өтө куш жылкы, туугандар, жеңил, кыймыл аракети дагы жакшы экен өспүрүмдүн. Өзүңүздөр сындайсыңар видеодон көрүп. Азыр көкүрөктөрүн да көрсөтөйүн тайдын. Тайдын көкүрөктөрүн да көрсөтүп коелу алты жагынан. Төрт казыгы, буту, колу баардыгы таза, жеп ичкендери жакшы экен жылкынын. Өтө куш жылкы экен, туугандар. Ай, жаныбар. Буттары таза. Адрес, туугандар, Аксыда, Аксынын Кербен деген жери. Баасына келсек, 3200 доллар экен, туугандар. Кеми бар, сурайсыңар. Номерлерди астына жазып калтырабыз, туугандар.